Ассаламу алейкум, қыздар. Көптен бері жоқ болып кеттім ғой, көп болды. Ютубқа видео тартылдым ба? Бұға да себептер бар. Кофе роды өзіңе білесіңдер. Балам менен еще тартқанға деле мындай эме болған жоқ. Жаққа деле көп шыққан жоқпыз. Үйде эле магазинге барсақ быстро барып келіп еле. Шо, қыздар, өзіңізді қандай, денсаулықтар? Биз Кудайга шүгүр, акырындан чоңоюп атабыз, азыр кызым окуп эшикке чыгып. Аке, кызым. Эмне окутуп атат? Буюрса, эми постоянно тартып турганга аракет кылам. Тартып баштайын деп эки үч жолу аракет кылып, эле кайра өчүрүп ошондой эмелер болуп атат. Эмне үчүн дегенде аябай тапкым келет видеочу. Анан кайра эле ий болбой калды деп эле өчүрүп то кызым менен тарта албай калам бизак барганда. Ошо азыр бүгүн Сургутта араз күн кичине жылыды. До этого 40 градуска чейин аябай суук болуп атты, ощущение менен 50 мындай сонун күн жылуп атат, бирок баары бир муздак, шамал бар эшикте. Азыр тээти сайышты 3-4 жолу тарткан болуш керек, мына ошол жака барып атабыз. Кызым Кудайга шүгүр уктады. Шо кыздар, комментарийге жазгыла, күттүңөрбү мени, жок болуп кеткенин билиндиби? Эми буюрса постоянно чыгып эмекеге аракет кылам. Эмелер рецепттер менен бөлүшүп турам, эмне үчүн эми үйдө мен постоянно торт жасаганда или тамак жасаганда ушундай рецепттерди тартып турбасам, азыр пока кызым менен мындай алыс эч жака деле чыга албай чыдаймын. Пока көнүшкүчө ушундай видеолор болот. Силерге кандай видеолор кызык кыздар, ушундай видеолорду тартсам болобу деп силерден сурап коеюн. Азыр магазинге жеткенде дагы тартам. Так, кичине город тартайын силерге. Баягыдай эле эчтеке өзгөрүлгөн жок, болгону аппак кар жаады баардык жерде. Февраль дале эмет элек, эрий элек. Кыздар, мен уже жеттим магазинге. Азыр үчүнчү этажга чыктым, уже биринчи этажды тартканга эме эле болгон жок. Кирип келип эле мусульманский эме бар болчу, бутик, ошол жактан өзүмө мындай сонун эме алып алдым. Атын дейт эле, атын унутуп калбадымбы? Шибониге окшогон сонун кара светти алдым могу эме менен кийин депчи. Жана акын кийип жүргөм, ак эмес мындай өңдөгү молочный светтеги. Аябай удобный кыздар, ушундай бетке дагы сонун болуп сонун жарашып калат да. Азыр кызым экөөбүз үчүнчү этажга чыктык. Үчкө кызымды эмизип алайын деп комната матери келдим. Азыр комната матери и ребенка. Туура айтканы айтайынчы, комната матери дебей. Так, азыр мыякты тартам, кандай экен. Мындай пленальный стол алып коюшуптур. Мыякта болсом мамочкаларга эме отуруп эмизгенге, ичи аябай деле таза эмес, ну таза бул, жыйнап кетиптир эмелерден, салфеткалардан эмелер калыптыр. Так, мыякта болсо салфетка. Так, салфеткасы бүтүп калыптыр уже, жок экен. Күскү балдарды жууганга самын, мне кажется, бар болуш керек. Самыны бар экен, самыны бар экен. Так, унитаз, мусорный и мыякта туалетная бумага толтура экен. Болду ушу эле, эшикти бекитип алдым. Азыр эми кызымды эмизип алып анан кызым экөөбүз чыгабыз буюрса. Азыр дагы бир аяшкам келет эле, что келеби келбейби билбейм, азыр ошону күтүп атам. Бул жөн эле алып алдым, бунучу албайм деп эме эчтеке албайм деп эле келгем. Ну ладно, буюрсун, жакшылыкка салынайын. Ошо кыздар,
Kızlar, benim emige Eldara Dağı geldim. Hazır Eldara Dağı'dan таразаларды көрсөм весы. Так, мондай кухонныйлар керек болчу мага. Получается, булар кымбат экен баары тең эле. Мына 1200-дөн 1590 980 болчу кейде. И мен мондай эмеден заказ кылгам. Балберстен. Балберстен мен мондайды 300 точно не помню. Она жазком канчага алганымды. А мыякта 600 рубльден. Ушу. А мен Балберстен 301 кеге алгам. Так, дагы мясоров кимна электрический боштуку 7000 кен моинг ичинеке еще со скидкой распродажа болот тур, то есть. Так, мен билген дагы эмелердики бош ошолор жакшы да. 7000 тоже распродажа. Редмондтуку тоже распродажа 6000. Боштуку мына 5000. Азыр мага керектүүлөр ошо эме болчу, анан өзүмө сковородка алыш керек болот жаңы. Азыр ошо сковородка жака барабыз. Ай-ай-ай, кызым, ийли актап атат кызым. Анан, кыздар, мен лучше ойлонуп калдым, мындан лучше Балберстен эле заказ кылып, ошол жактан эле алыш керек экен көп нерсени. Мыякта по-любому кымбат экен, элдарады да. Азыр кызым жакшы каратпай атат. Азыр формочкалар жакка келгем. Формалар тоже кымбат экен, 1000 рубльдан. Так. Аз кызым жакшы иштикке каратпай турат. Тоже распродажа 700 рублей. Здравствуйте. Здравствуйте. Не, я ищу. Смотрю, что ищу. То есть. А у меня контейнер? Да, контейнер хотела и этот. Кыздар, мен кызымды да эле көтөрүп жүрөм. Азыр эмеге детский, ой, карапузга. Карапуз. Так, кукуруза алдым. Мен өзүм абдан жакшы көрөм. Еще соска алдым. Соска жөнүндө азыр югарыдан айтып берем. И өзүмө эме. Мыякта эмелерди карап жүрөм дагы. Соска издедим долго. Так, питание пока бизге кереги жок. Кызым болсо монтип уктап атат менин колумда. Азыр уже үйгө. Аяшкам келе албай калды. Эшик суук экен дейт. Кызым наконец-то уктады. Азыр мен эмеден магазинден чыктым. Азыр буюса үйгө барганда эме пустышка жөнүндө айтып берем, эмне болду эле. Үйдө вообще толуп кетти үйдө соскаларыбыз. Азыр дагы бирди алдым. Соска жок, вообще кыйын экен. Азыр тиги аяшкам келсе бир жерге отуруп кичине бирдеке жеп алабыз деп аткам, ал келбей калды. Ошондуктан жөнүнө суучу алып эле азыр үйгө. Анан үйгө жеткенде айтып берем, чего как. Вообще кызым менен тарта алып кеткен бияктан. Көп сонун нерсе бар мыякта. Киндер мыяктан шапка алганбыз кызыма. Тети бубончик менен турат го мына могу. Ушуну алып берип алып, эми азыр бекер эле алыптырмын деп атам кызым менен. Кийгенде таскабыз чыгат. Ийлап кызым кийгиси келбей. Так, тиякта мына тоже детский обувтар сатылат. Андан ары тоже детский карапуз. Мыякта болсо эме у них самый вкусный кофелер. Мыяктар болсо сакс, сабей, синабон, баскин робинс, короче много чего. Суши мыякта көп нерселер. Азыр буюрса кичине отуруп анан кызымды кийинтип үйгө. Алганыма абдан сүйүнүп атам өзүм да.
азыр мен өзүмө резинка алышым керек, так аны каякка кирип алам? Детский мирде, ой, карапуста жок экен, резинка саткан жер. Өзүмө резинка албай жүрөм канчадан бери. Эшик жабылайын дейт го кызым. Кызым экөөбүз азыр кайра эме көрдүбүз. Детский комнатага. Азыр кызымды эмизип алып, анан точно уже үйгө, потому что уже эме алдым. Резинка алдым. Обычный резинканы 240 рубльга алдым. Могундай. Получается, на могу. 240 рубль экен. Капец кымбат, а что бизде Кыргызстанда булар 50 рубльде турат болуш керек. Фирма деди. Зифаден жакшы дейт го, резинкасы. Посмотрим, канча жыл таанам. Азыр. Так, тени токтой. Кинотеатр. Мурун дамка көз көп келишлек мяха. Жолдошум мен. Көптөн бери уже келилекпиз. Канча болду. Мяк банана парк, детская развлекательная. Кыздар, мен үйгө каратам. Мен бир видеолорумдар бар, мыякта жайында тарткам силерге. Школ салынат депчи. Кичинекей балам окуган жак, үйдүн жанында. Азыр каралачы жок, сонун болуп бүтүп калдым да. Ошо 2021 декабрларга бүтүп беребиз деп биз родительский собранияга барганда ошондо директор сүйлөгөн, чоң школ болот депчи буюрса. Ошо уже бүтүп калыптыр. Мен өлүп калдым. Мынакей. Асты жакындан да көрүштүм. Кызым экөөбүз азыр үйгө уже. Бүгүн көп бутиктерди кыдыра албай калдым. Кызымдын настроениясы жок. Ыйлактап көтөр деп. Бирок Кудайга шүгүр жакшы прогулка кылдык. Анча да кичине-кичине ыйлактады, конечно. Бирок Кудайга шүгүр. Резинкамды алдым. Бул кайка карат эми. Буюрса. Бул мас. Карала моу. Эмне эле? Жүрөк чүрөт эй. Ошо азыр. Буюрса үйгө жетип алсам аман эсен. Анан соска жөнүндө айтып берем дагы. Азыр алдым, еще кайнатып аны кызыма берип көрөм. Азыр мынакей. Мына школа. Калачы кандай сонун? Мына моякты жайында тарткам силерге эме. Ушундай эме болуп калган мындай. Построили, бирок мындай эмелери жок болчу да. Азыр уже ичтеринде эле бөлүп коюшкан окшойт, мне кажется, уже класска билбейм. Мягы бүтө элек экен, мягын уже почти да. Вообще молодцы. Ошондой. Силерге сонун нерселерди тартайын деп чыктым эле жакшы эле. Бирок болбой калды. Буюрса эртең дагы күн жылуу болсо, эртең чыксам анан тартам. Могу маскадан угулуп атабы силерге, жазып койгула комментарий. Потому что бизде Россияда далее масочный режим. Чечкенге болбойт, штраф. Штраф төлөм келбейт мен. Ошондуктан масканы чечпей жүрөбүз. И өзүмө тоже полезно азыр. Тишке кичине жылуу болуп. Баягы төрөөр менен сразу эчтеке такпай эле эшикке прогулкага чыкам да. Жаман тил уктум го. Инстаграмда тааныш кыздарман дагы бир тууган эжекем тоже урушту. Өзүң жакында эле төрөсөң эмне оозуңду жаппай жүрөсүң, жука кийинип алып деп. Көп беле оорудум еще. Ошондуктан жылуу жүргүлө кыздар. Ногу аябай жатма. Мошке силерге деле. Сонун красивый дом аябай. Жака келип калык уже. Ладно кыздар, калганын ошо үйдөн тартам. Биз үйдөбүз кыздар.
кызымды жаткырып койдум. Азыр силерге айтайын деп отурмун эле. Биз буга чейин кичине бүгүн туш боеп койдум эле көзүмө. Кирпикте. Соска алгам мен негизи эмеде көрсөткөм, видеодо бар болуш керек. Видео тарткам, ооба. Эвенттин соскасын алгам. Авентпи кандай правильно? Авент. Авенттин соскасын экөө болчу. Экөөнү мен унутуп калдым. 701-деги алган болуш керекмин. Эки штуктучу. Дагы детский мондай дагы алгам. Тоже буну бирөөнү төрөлгөндөн кийин алгам, тийлер сорбогондон 400 короче 500 рубль тоже жанагы тоже американский бир брендовый фирмандыкы. Чикико эле шылып ушундай да. Окуп айтам англисче. Буну дагы сорбо койдук кызым, получается могуну сорбо койдум. Мог авенттикин сорбо койду. Мондай. Тоже эмеңиз вроде сосоктукуна окшош, эмесиникичи. Сорогонго вроде жакшы. Бул просто мындай болуп калганда, ортопедический деп коебу. Ушундай эме болчу да, жалпак жагы. Анан биз ойлогонбуз жолдошум экөөбүз, Дамирок, значит ушул эмелер катуу болуп атат окшойт. Жана илгеркидей биз сорчулукко мурун кичинекейибизде жакшы сонун соскалар бар эле го. Козуларга сүт бере тургандай. Ошондой болсо жакшы болот эле деп атканман жолдошум. Мондайдан алып келиптир. Булар тоже Курасанныкы кандай фирма бар эле, ошолордуку да. Фирманын атын уттум, мен эмесин ыргытсагам экөөнү алып келиптир жолдошум тоже. Мына бул деле эменикине окшош. Чичиникине окшош. Точно эле ушундай эле сорот болуш керек деп ушундай алып келиптир. Буну дагы сорбой койду. Анан бүгүн мен детский карапустан могу мепси деген бар экен. Знакомый эме, обычный эле окшойт. Буну мен 101 рубльга алдым. Азыр эми ушуну да кайнатып берсем, буну да сорбой койду. Так, аныга коюп койдум. Азыр эле кайнатып алып келдим эле аны. Ал деле точно эле ушуга окшош, только кичине эмерек экен да. Нежный, катуу эмес тигиндей эме. Мына. Буну да сорбо койду. Даже буга караганда могулардын мына прям эмеси, формасы прям окшош. Буну да алып көрдүм. Дагы бир 200 рубльга бар экен, бирок ал кичине катуураак экен. Жесткий. Азыр еще ар бир жана эмегечи пустышкаларга эме кылып калышпадыбы? Мондай защищенный эме коюп калышпадыбы? Защитачы типа эме болуш керек деп. Ошондойунан көбүн кармалбай да койдум. Биле алган жокмун да, короче, кимики, кимисиники кандай экен. Ошо кыздар. Эменики болсо мондайларга салынып. Чико деген эме экен. Чико фирма жана 500 рубльга алганым. Авенттики тоже эмеде, чесноко болуп футлярда. Футлярлар менен. Бул кайсы сосканыкы уже не помню. Авенттики болуш керек бул да. Ошо ушундай кантип соскаларга үйрөтсө болот? Айткылачы, ким бөлүшөт мына? Ушулар полный мына. Чайнап кетти азыр соскалар. Соскалар получается проба кылганыбыз 1, 2, 3, 4, 5 соскан проба кылдык деп атат. 6-сы турат. Эч үйрөтө албайм мына, азыр мен сатып келген могу фирма. Ошо ушундай. Эмне кылыш керек? Комментарий жазыпла, кантип үйрөттүңөр эле силер. Мен балдарым мындай эмеле болгон жок эле, просто кызым колун эме атат да, чолпулдатып аябай колун эмет. Анан коркуп атам да, может колуна көнүп калсачы. Келиндер айтып коет го, эме колда кичинекей болуп калат, кечке эле могу бармагын соро берип, могу чоң бармактычы кичинекей депчи, ошондой деп уккам да. Анан ошондо коркум мен дагы, ушунтип колун прям чолпулдатып соруп иче, иногда тамагына чейин эмет окшуп кузуп да жүрүп атат да. Ошо кыздар комментарий жазып кала, кантип үйрөтсө болот?
Қыздар, еще Инстаграмда мен бұйырса еме деп өметтім, потому что чештім. Инстаграмға да өзінше видео тартып, и Ютубқа да өзінше видео тартып. Да, еме оқы қаткенде бала менен тоже не успевает әтпөйт болшы кекім бұның барын. Шошондықтан еме деп отамда. Бұйырса Инстаграмға мен только сүретілі кіргізме бұл отам. Жана рецептердің, например, фонтып. Чечу там, бюрса шындалам деп. И Ютубка только видеосу менен и обязательно рецепттер менен болот да. Бирок видео шо Ютубта болот. Ошондуктан ким менде подписан Инстаграмда, Ютубка подписка кылгыла, кыздар обязательно. И Инстаграмга тоже подписка кылгыла, Ютубта кыздар. Мен Инстаграмды билбесеңер, Жака мама. Жака анан эме точка мама деп эме жазсаңар эле чыгат.